ошого машыгуучулар, спортчулар батпай, кеңейгенге туура келип, чоңураак имарат таап, нөлдөн баштап жасап, аяктап калдык, Кудай берсин. Ишке берилип, балдар машыгууга келип, акырын-акырын спортчулар машыгып атат. Акырындап баштап, анан кийин балдар баягы кирген балдар, машыгып аткан балдар, суусундук ичкенге, тамактанганга атайын ушундай шарт түзүп атабыз да. Ошонун баарын өзүбүз жасадык. Нөлдөн баштап, мына бутум турган полдон баштап, өйдө өтө жагына чейин эч кандай шарт жок болчу бул жердечи. Электр тогунан баштап, нөлдөн баштап киргизбей жасап атабыз да. Душтар чоңураак, ажатканалар чоңураак бир топуран. Уларды эле аяктап калдык эми. Оңдоо түзөө иштерин азыр кооздоп, анан кийин ордордуна коебуз. Мына бул эми өзү спорт клубтун ичи машыгуучу залыбыз. Мына балдар машыгып атат, акырындап баштадык. Бул жакта бүт дубалынан баштап, полунан баштап баарын бүттүк. Бул чоң чоң деген каражаттар кетет. Мынакей муну өзүбүздүн колубуз менен жасадык, эми баягы стандарт эмес. Бирок басымго жана 8 бурчтук баягы будак учурдун талабы. Азыр көбүнчө балдар баягы ММА-дан чоң мелдештер да ушу тордун ичинде беттешип атпайбы. Ошондуктан азыр муну дагы жакшынакай кылып жасап алдык, балдарга шарт түзүп койдук. Бобек Айысов бул өзүнүн баягы чуркап, өзүнүн баягы спортко болгон баягы сүйүүсү десек да болот го дейм. Эми баягы мындай жалпак тил менен түшүндүрө келсек, баягы фанат болгон үчүн мына ушу баягы элдин баарын ушундай канчалаган чемпиондор чыгарды, дагы чыгарам деген ой менен ушул залды ачты десек жаңылышпайбыз. Биринчи чети ошол, экинчи чети баягы ушул агайга келген балдар көбөйүп, спорт клуб келечекке батпаган үчүн биякты да чоңойтуп, ушу элге баардык шартын түзүп бер десек жаңылышпайбыз го дейм. Быйыл ушу олимпиада болот. Кыргыз өлкөсүнүн ошол олимпиадада да желектер желбиреп, гимн ойносун деп айтып кетмекчимин, ошого тилектешмин. Жана ошондой эле ушу биздин жаш спортчуларга дагы чын ден соолук, узун өмүр, анан спортто көп көп жетишкендиктер жарассын деп каалап кетмекмин. Каптар, балдар ура турган, тебе турган, сок ура турган будагы баягы жакшы кайыштардан жасалган. Ооба, мунун баары өзүбүз ушул эле бизде Кыргызстанда жашаган жакшы жасаган жакшы спорт жабдыктарын жасаган өзүбүздүн балдарыбыз бар. Ошолор жасайт, мына өзү баягы атайын спецзаказ кылды, атайын баягы бүт баарын биздин ушул кайсыл имарат болсо ошол имаратка ылайыкташтырылып бүт баарын э. Балдар иштегенде да баягы тез ара тез эле бузулуп калбасын, сынып калбаш үчүн жакшынакай кылып баягы шарты менен жасаттык да. Балдар оор көтөрө турган спорт жабдыктар дагы азыр биз буларды эле колдонуп атабыз. Өзүбүздө баары жакында келет. Бул спорт жабдыктарын жардам берип аткан Рысбек өзүнүн окуучу Маткабылов ошол бүт баарын ылап берет. Ал эме ал суроо чечилген, Кудай буюрса жакында ордоруна коюлат. Бул ринг каалагандар баягы бизде баягы жекеме жек спорттун кошулган түрү болгондуктан бүт баарына колдон келишинче шарт түзүп атабыз да. Тетиги октагонду көрдүңөр, тордун ичинде каалагандар ММА ошол жак иштешет. Анан кийин уруша турган бок, тай бок, кармаш урушу ошолор бул жакка рингдин ичинде иштей берсе болот. Колун өйдө көтөр, өйдө көтөр, кирбе кирбе, башыңы башы менен баш дистанция дистанция бурчка такалып алып бутка бутка чылынып. Бул жекеме жек спорт кошулган түрү боюнча спортзал ачылганыбызга бир айга чукулдап калды. Ошо өз колубуз менен өзүбүздүн балдарыбыз окуучуларыбыз менен жаза Кудай буюрса дагы жазалып атат. Ушу балдар менен иштеп атабыз акырын. Эртең мененки 9-дан 11-ге чейин, 3-тен 5-ке чейин, 5-тен 7-ге чейин, 7-ден 9-ка чейин. Эртең менен анан түштөн кийинки в основном кичинекей балдар, жаш балдардын группалары 9-дан өйдө 9 жаштан өйдө балдар келет. Жаш балдардын группасы көбөйүп баратат. 5-тен 7, 7-тен 9-ка чейин уже взрослый балдар келип баштайт, чоңураак балдар жумуштан кол бошоп, окуудан кол бошоп ошол залга келип бир аз машыгып өсөм, спорт менен өсөм дегендерге жардам беребиз. Биякта байкелерим бар, байкелерим бар, анан да агайларды көрүп алып эле сразу катышкым келип кетти. Агайларды жакшы экен да, көчөдө жүргөндөн көрө бош убакты бул жактан өткөзгөн жакшы экен. Келгиле машыкка, келечек залга.
Жакта фучка да зал жок болчу мурдачы. Ошо ачылып азыр бар байкелер, инилер болуп келип, бири-бирибиз чакырып келди азыр ошо. Жакшы агайлар да. Бияк эми рукопашка да бакер. Чыгып өзүңдү сынап соревнованияларга чыгып, залга келгиле машыкка өзүңөргө ответственный болуп өзүңөрдү коргогонго даяр жүрүп. А бул күрөш зонасында окот, биякта деле грэпплинг, самбо ошо күрөштүн түрлөрү менен каалагандай болуп машыга берсе болот. Бул жылбай турган каптар. Буга да иштесе болот, кол менен да, бут менен да бүт. Толук эркин иштесе болот. Россиядан алдырдык. Бүт. Маттарды. Үстүн бая килемди. Французский банер деп коет, бекем. Жакшы. Көпкө чыдайт да. Далеко живу. Я отжимаюсь и бегу, и тренируюсь. И вон там, на арене, я с моим братом дерусь. Приходите в зал. Здесь очень полезно для здоровья тренироваться. Я здесь тренируюсь целый месяц. Меня привел Джума Назарбайке. А про это место я узнал, когда родители сказали. Я здесь отжимаюсь, качаю пресс, штанги поднимаю. И мне здесь очень нравится. Спорттун талабы болот да, ММА аябай өтүп атат, ошого кызыктым да мындай. Кубок мира болду, Северный Кавказда болот, Кисловодск шаарында болот экен жыл сайын. Ошол жакка барып 3-чү орун алып келдим. Ал жакта конкуренция аябай чоң да. Көбүрөөк көп спортсмендер аштап. Бияктан 20-дан ашык өлкө барат экен. Ошондон жок дегенде эле бир 6 круг бой бересиң да, 6 соперник менен. Алдыда муну менен токтобойбуз, дагы февралдын аяк жактарында фестиваль Лигнаборс болот экен да, бул Турцияда Самсу деген шаарында. Ошого даярдык көрүп атабыз азыр 71 килограмм. Даярдыктар жакшы, бул жакта опыт ала турган чоң-чоң көп-көп балдар бар, дүйнөнүн чемпиондору бар бизде. Көп жардам берет ошолор. Мисалы борцовский жагынан, боевой боксерский жагынан да. Мен ушу жаштарга айтат элем да, ушу жокер болуш керек экен депчи. Өзүбүздүн элибизди өзүбүздү өзүбүз коргонго, өзүбүздүн жерибизди коргонго. Ошол бирден бир себеп ушул чоң спорт экен да. Баатырларга бай келгенбиз деген болуп коебу. Ошо балдарга айтат элем дагы. Дагы алдыда дагы жаштарга да. Баатырлар чыгып келет, жана чыга берет дегендей. Ошол ошондон спортко келгиле, машык кыла демекчимин.
спортқа бұл 2013 жылы келдім. Бішкек шаһарын ел қатарлы оқуға тапсырғанға келіп, ошо спорт келешек клубына бе қайдым қолына келіп қалдым. Рукопашный бойдан Қырғызстан чемпионатын 5 жолы ұттым. MMA-ден 2 жолы чемпионатты ұттым. BF Pro Fight-тан 2 бой өткөрдім, 2 ойынтан ұттым. Азыркы уақытта ошо профессионалдық шерделім 3-0. Батыр баш ойынында мушташтым. Жақында Кудайым буйрса ошо Батыр баш ойынында да Белгурга февраль айында Белгур үчүн беттеш өткөрүп жатам. Сапериндигим болсо азыр койло элек сүйлөшүүлөр болуп жатат. Бул Фучка көчөсүндө келечек 2 зал ачылды. Жаштарга айтарым, бул залда баардык шарты түзүлгөн. Келиңиздер, тренировка кылыңыздар, машыгыңыздар, ден соолугуңуздар, чыңдаңыздар. Ал жерде спортсмендердин көптүгүнө байланыштуу ушул агайыбыз чоң кылып ушул залды восьмиугольник, жагы бокс, жагы борьба бардык шарттары менен түзүп ушул спортсмендерге жакшы көбүрөөк берип атат. Биз тиги залга батпай калгандык себептен ушул залга келип тренировка кылып атабыз. Бул жактын эмелерин айта кетсек, жакшы жактары. Восьмиугольник азыр көп спортзалдарда восьмиугольник жок. Азыр көбүнчөсү единоборствода восьмиугольникте урушат. Мурун урушканда рингтерде урушчубуз. Рингтерде, маттарда анан биздин спортсмендер ошол восьмиугольник жоктугунан байланыштуу аяк күчтүү тетиш керек спортсмендерчи. Ошону күчтөтө албай мурун кыйналыш болчу, азыр ошол восьмиугольниктерде кадимкидей өзүн эркин сезип, мурун коёрдо иштеп жүргөндөр восьмиугольникке чыкканда кичине сүрүп пайда болот. Буга да көнүш керек да, атмосфера болот. Бул залдын максаты спортсмендерге жакшы шарт түшүп, спортсмендерди көбөйтүү, ден соолукту чыңдоо эң биринчи максат. Ден соолук чың болсо жакшы, биздин өлкөбүздүн атын тааныткан спортсмендер, ушундай залдар, возможностьтор болсо жакшы спортсмендер чыгат. Мээнет кылсак ал нерсенин жемишин көрөбүз. Мээнет кылбасак ал нерсеге жете албайбыз. Ошон үчүн айта кетчү нерсе, машыгыш керек, талыкпай тер төгүш керек. Ошонун артында ийгиликтер жана жакшы жеңиштер болот деп ойлойм. Залдын ачылганына где-то 1.5 ай тегерек болуп калды. Анан эми баягы бизде ушу жаштарга ушуму келечек муунга деген ой менен ачылды. Баягы залды эми мамлекет жактан дагы колдоо болбосо дагы баягы көп түкүрсөң көл болот деп ушу колдон келген аракетти агай өзү баш болуп кичине биз да жардам берип ушу бир чоң залды ачтык да, аябай. Анан залдын ачылган себеби ден соолук, балдардын күч кубаттуулугу жана тамеки арак ичпей ушул спортко берилип келсин деген эле ой менен ачылган зал. Бирок андан тышкары дагы эми ушул жерден жалаң Кыргызстандын туусун бийик көтөргөн, Бөксө тоону басып өткөн, Улуу тоого умтулган жигиттер чыгат деп ойлойбуз. Ошол эми азыр өзүңүздөр көргөндөй мына залда балдар көп. Кудай буйурса мына залда азыр келечеги дагы алдыда да. Спорт сүйүүчүлөрүн айтып кетет элем, биз мына жаңы ачылдык Келечек спорт клубунун филиалы Фучик Москва көчөсүнүн кесилишинде баардык шарттар бар, жекеменчик спорттун бир канча түрлөрү бар. Келиңиздер, машыгыңыздар, ден соолугуңуздар, чыңдаңыздар, атактуу спортчу болуңуздар, ийгиликтүүсүндө жүрүңүздөр.